Москва жергесинде биздин мекендештердин көпчүлүгү такси тармагында эмгектенишет. Эгерде сиздер дагы таксиге чыгат элем, такси айдайт элем же болбосо өзүңүздөрдүн машинаны таксиге даярдайт элем десеңиздер, анда Марс байкеге кайрылсаңыздар болот. Мондай брендтердин баардыгын полный сары кылып, керек болсо крышасына чейин сонун кылып, кара панорамадан басып, чырайына чыгарып жасап берет. Кудай буюрса, азыр сиздерге кенен маалыматты алып беребиз. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Ушул видеону көргөндө максималдуу түрдө досторго, группаларга бөлүшүп коюңуздар. Кыргыз деген Москвада дагы кыргыз да, мынаны караңыздар эми. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кандайсыз? Ден жакшыбы? Тынч, кудайга шүгүр. Марс акам, көрдүңүздөрбү? Жакшы, шүгүр. Кыргыз Москвада дагы кыргыз деп, мынаны кара. Эшигин көрүп төрүнөт дегендей, мына эшигинин алдына суу чачып, салкындатып отурат. Судан ичсе болобу? Судан болот. Таза суу. Таза суу. Мынаны караңыздар, кран деп коебуз, ар кандай Муздак. айтат. Муздак. Ох, ох, ох. Сонун. Мына. Клиенттер үчүн таза. Анча мынча машиналарын чаң болсо, жууп берип коебуз. Машиналар чаң болсо, жууп Чаң берип болсо, коет. жууп берип коебуз. Массага. Суранган Бесплатный болсо. мойка. Мындай коюп турсам болот, а муну? Коюп туруп. Оп, бисмилла. Эми, туугандар, таанышайлы. Бул жак Марс акебиз болот. Москванын так центрине жакын жерге раса сонун кылып туруп, обклейканын түрүн ачып коюптур. Мына. Көрдүңөр, мекендештер, азыр биякта иш кызуу жүрүп атат. Бул жакта да жүрүп атат. Мына черилерди дагы аябай жакшынакай кылып жасап, уже чыгарып коюптур. Кандайсыз, ага? Жакшы, кудайга шүгүр. Мекендештер менен амандашып туруп, өзүңүз бир Ассаламу тааныштырып. алейкум. Биздин атыбыз Марс. Ошо Москванын центринде, Бутырская метро, Руставели 24тө ошо обклейка ачканбыз. Булар биздин агаларыбыз бар, инилерибиз, ошолордун биз кол астында иштейбиз өзү негизи. Биз айлык эле иштейбиз ушундай. Анан бул жерде ошо көп жылдан бери алардын эмеси бар, тажрыйбасы. Регистрация жасайбыз, путевой листтер, машиналарды полный обклейка кылабыз, сыйрыгандардын эскилерин сыйрып, жаңыларды чаптап беребиз. Кыскасы, таксиге даяр кылып Таксиге бересиз. даяр кылып беребиз. Эч кандай нарушение болбойт. Нарушение Фотоконтроль болбойт, өтөт. Фотоконтроль өтөт. Эгер өтпөй калса, алып келип, дагы башкадан жаңылап беребиз. Кыскасы, өтпөй калса, алып келип жасап беришиңер жасап бериш бесплатно. Бесплатно. Мына, мекендештер, бизден келе бересиздер мына. Адресин экранга да жазып коебуз, байланыш номерин жазабыз. Эми ишкерин көрөбүз. Ишкери киребиз, жүргүлө. Азыр мына жерде полный машина обклейка болуп жатат. Мына өзү цвети. Үч машина уже бул жактан, а? Шоколадный цвет деп коет. Азыр буну сарыга обклейка кылып Полный жатабыз. обклейка. Полный сарыга. Неге сары десе, неге ак деши мүмкүн да адамдарчы. Бунун баягы экологический немеси 4 экен да, 5ке болгондо ак болот. Аны түшүнгөндөр билет өзү негизи. Ооба. Буну сарыга кылабыз, анан лицензияга тапшырып, жардам беребиз. Лицензияны баягы мурда переоформление болуш эле, азыр переоформление болбойт. А Азыр өзүңүздөр дагы өзүнүн лицензияга атын жардам өзү бересиздер. жардам беребиз. Мына, мекендештер, Өздөрүнүн жаңы атына коюлат, лицензияга тапшырып, чыгарып беребиз. Азыр 3 күндө лицензия чыгып атат. 3 күндө чыгат. Эки этап. Эки этапта. Биринчи этабы через сутка, кээ биркиси 2 сутка. Бирөөнүкү эрте чыгат, бирөөнүкү кечирээк чыгат. Мынаны караңыздар, мекендештер. Кыскасы, машинаны алдыңыздар, таксиге чыгат элем десеңиздер, обклейкасы бар экен. Лицензия чыгарып берет, путевой лист бар. Өзүңөрдүн паркыңар да Паркыбыз бар. бар, паркыбыз бар. Парк дагы бар экен. Легенда Плаза деген паркыбыз. Бардыгы комплексин ушул Баардык жерде бүтөт. комплекси, документтер, А дан баштап Я га чейин документ бүтүрүп беребиз баардыгын. Масса. Бул жерде путевой немелерибиз бар. Лицензия бүткөндөн кийин ошол 1000 рубльга полный документ даярдап Бул жакта беребиз. жүрүңүз. Бул жерде. Бул жерде өзү путевой лист жасалат. Эгер биздин паркта иштей турган болсо, бесплатно путевой лист. Бир ай канча иштейби, иштебейби, ушу биздин паркта главный иштеген болсо, баягы немесин көрсөтөт. Бул жерде бесплатный путевой листтерди беребиз. Мынасы бесплатно. Анан бул жерде очередь балдарыбыз бар. 7-8 бала иштейт негизи. Обклейканын Анан бизде өзүндө эле. Кээ бирки жерде келип айтышат, эртең кел, бүрсү күнү кел дешет экен дейт. Бизде андай жок. Алабыз, канча мүмкүнчүлүк болсо, ошончо тезирээк бүтүрүп беришке аракет кылабыз. Мынасы сага. Жылы 17-жылкы машина. Буну биз сыйрыдык. Баягы желтый, серый брендтерин сыйрыдык. 4000ден сыйрыйбыз, скидкасы бар. Ол эми өзүбүз адамдар сүйлөшөбүз, Сүйлөшүп алат. мусулманчылык да. Ака, түшүнбөй. Саудалашуу жолу бар. Саудалашуу жолу бар. Анан Анан буну кайра ушул мына. Кайра чаптап берип атабыз желтый, серый брендтерге. Анан постоянно бизде иштеген клиенттерге болсо, аларга скидка бар. Аларга постоянно машина алып келишет, өздөрүнүн досторунукун алып келет. Услугалар бар. Бул жерде ошол отуруп, кичине бир аз отуруп суу иче турган жерлер бар. Өзүбүздүн Кыргызстандын суулары. Кыскасы, туугандар, мекендештерге ыңгайлуу шартты түзүп коюптур. Бул жерде жанагындай обклейкага келип алып, 1 саат, 2 саат же болбосо бир күн күтпөйт экенсиңер. Алты, жети бала, даже сегиз бала иштейт экен. Ар бири бирден машинаны алганда дагы машинаңар без очередь, кудай буюрса, чыгып кетет. Бир күндө алып келдиңер, сразу машинаны бүтүрүп Дагы алып бир чыгып кетет. момент айтып кое турган: эгер орустар дагы алып келет да, 10 машина бир алып келгенде, беш машина, 10 машина, үч машинаны үч жерге коюп, сразу полныйде экиден бала баштай берет. А калганы бул жакта келген майда чүйдөлөрдү, брендтерди, анан кийин мындай, мисалы, бамперимди кылып берип кой деген болсо, олорго келебиз. Кээ бирки мекендештер келет, ака, бир аз кыйналып калдым, машинамды уруп алдым десе, аган дагы жазып турабыз. Эгер ишеничтүү болсо, паспорттарын алып, черезден сразу которушат. Молодец, ыймандуу балдар болсо ушундай. Кыскасы, карыз дептер бар экен да, туугандар. Карыз дептер бар анча мынча. Кыргызстандагыдай эле. Тааныган немелер, кыйналган балдар болсо, өздөрү чын жүрөк эми, онун 100дөн бири болот ал, көп эле эмес. Москвада көбү кыйналбайт. Анан эми анча мынчасы эле, туугандар. Анан баарыбыз келип эле карызга жаздыра берсек да, иш жүрбөй калышы мүмкүн. Ошон үчүн, бирок жакшы, мындай мүмкүнчүлүк бар экен. Мүмкүнчүлүк бар, а. Так, туугандар, бул жерде мондай айнектерге тонировканы дагы басып беришет. Азыр бул иши башталган, уже ичиндеги сыйрылып кеткен пленкаларын чечип, мына акырын тазалап баштады. Тонировка боюнча дагы кайрыла бересиңер. Клиенттердин немеси менен койдук, биз өзүбүз неме кылбадык. Сунуш берип. Сунуш берди, суу алып келип койсоңуз, суу болот деп. Келип алышат, өздөрү ичип, ушул жерде сүйүнүп, канчалар Кыргызстанга барып электер болот да. Өзүбүздүн суулар ака кетсе, сизге кетсин деп, мен дагы көңүлүм көтөрүп коет, өздөрү да чаңкосун бастырат да. Сонун, мына караңыздар. Мына сууларды алып ичишет. Жалал Абад суу бар экен. Кыргызстандын Султан натуральный чай. суу, Султан чай, шоро, Максим шоро, курут, бүт баардыгы бар экен. Короче, нитродон бери бар экен. Машинаны таштайсыңар, суудан ичип отуруп турасыңар. Бул жердин даректерин экранга жазып койгонбуз. Баарыбыз эле самозанятый болобуз деп, Яндекстин офисине келип атабыз, Огородный проездге. Ошол Огородный проездден, Яндекстин офисинен түп түз келсеңиздер, до конца. Түз келип туруп эле ушул мына темир жолго туш келесиңер, ошол жерден оңго бурулуп, до конца мына ушул көчө менен келе берсеңиздер, дал ушул жерге кирип келесиздер. Мына жерде өзүбүздүн кыргызский аура. Арыбаңыздар, мекендештер, Москва шаарынын тургундары! Сиздерге Казакстан чек арага чыгып келүү кызматын сунуштайбыз. Толук маалыматты Дөөлөт мырзадан алыңыздар. +7 926 315 13 23, +7 925 313 59 59.